Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Кайсыл бир инсандын амал китеби, бул дүйнөдө жашаган жашоосу боюнча, амалдары боюнча, бизнеси боюнча, деги эле бүт бул дүйнөдө жашоосу боюнча жасаган амал китеби оң колунан берилсе, фаякулуха, ал инсан айтат: умукрау китабия, мына менин амал китебим, окугула. Инни зананту анни мулақин хисабия, чындыгында мен эртең Аллахтын астына барганда мына ушул бардык жашоом үчүн, жасаган амалдарым үчүн бардыгыдан эсеп китеп болот деп ойлогон элем. Мына эсеп китеп болду, менин амал китебим оң колумдан берилди, мына окуп көргүлө деп, мына ошол жерде аябай сүйүнөт. Фахува фи айшати радия, ал инсандан Аллах ыраазы болот, ал инсан Аллахтан ыраазы болот, ал инсан өзү ыраазы болгон кереметтүү сонун бир жашоодо болот. Фи жаннатин алия, ал кайсы жерде болот десе, ал бейиште болот. Кутуфуха дания, бейиште ушундай бир кооз, астынан дарыялар агып турган, ушундай көктөм, ушундай бир жашыл, ушундай мөмөлөрү бышып салаңдап турган ушундай бир кереметтүү жашоодо болот. Ва амма ман утия китабаху бишималихи фаякулу я лайтани лам ута китабия. Кайсыл бир пенденин амал китеби сол колунан берилсе, ал аттиң, ушул амал китебим мага берилбесе гана дейт. Я лайтани лам ута китабия, аттиң, ушул амал китебим көрбөй эле калсам, амал китебим мага берилбей эле калса, ушундай эле токтоп калса деп ал аябай өкүнөт. Мына чыныгы өкүнүч, чыныгы кайгы, чыныгы мушкил, чыныгы проблема мына ошол кыяматтан башталат. Валам адри ма хисабия, мен эсеп китебимди билбей эле калсам, билбей эле койсомчу деп ал аябай өкүнөт. Я лайтаха канатил кадия, аттиң, ушундай эле болуп өтүп кетсе, ушундай эле токтоп калса, мен эсеп китебим жөнүндө жооп бербесем деп ал аябай өкүнөт. Кээ бир риваяттарда келет, ал ушундай бир амал китеби сол колумдан берилбесин деп, ал сол колун ушинтип жеп салган учуру болот дейт. Сол колун жеп салса, амал китеби келип артынан, вараа захри, анын артынан сайылып калат дейт. Мына ошондой бир кайгы күн, мына ушундай капалануу, ушундай проблема күн бар. Ма агна анни малия, мына ошол күнү менин байлыгым дагы, менин дүйнөдөгү бийлигим дагы, менин падышачылыгым дагы, менин кадыр баркым дагы, менин авторитетим дагы мага жардам бере алган жок дейт. Ошондуктан ал күнү биздин эч бир нерсебиз жардам бере албайт, бир гана амалы салих, биздин жакшы жасаган амалыбыз гана бизге жардам бере алат. Халака анни султания, менин өзүмчө топтогон далилдерим дагы жокко чыгарылды дейт. Кандай шылтоо айтпайлы, бардыгы жокко чыгат дагы, ал инсан худуху фагуллу, Аллах Таала тараптан өкүм берилет, аны кармагыла, фагуллу, аны байлагыла дейт. Суммал жахима саллу, андан соң тозокко ыргыткыла деп Аллах Таала өкүм берет, андан соң тозокко ыргытылат. Ошондуктан мына ушундай бир кайгы капа. Аллах Таала Куранды бизге эмнеге берди, мусулман бир туугандар? Эскертүү үчүн берди. Бизди адилеттүү жашашыбыз үчүн берилди. Ошондуктан биз Курандан, биз хадистерден уккандарыбызга амал кылып, биз бейишке татыктуу болуп жашашыбыз керек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.